Кандайсың, Эльвира, жакшысыңбы? Ден соолук иштериң жакшыбы? Сага чоң рахмат. Мен ар бир майда суроомо чейин жооп берип, жакшы консультация берип, мага сага терең ыраазымын. Мен уже сенден үчүнчү жолу алып атам бул кремдердин наборун. Мен купероз болуп алгам, мага аябай жардам берди. Мурун сууктарда аябай бетим кыпкызыл болуп келчүмүн үйгө. Азыр болсо суукка деле чыгып атам, бетим андай эчтеке деле мурункундай кызыл эмес, үшүп келип атат. Анан күзгүдөн карасам эле, бетим ак эле болуп турат да. Анан сүйүнүп калып атам. Кудай буюрса, бул кремдерди көп жылдар бою колдоном деп ниет кылып атам. Жана дагы айымдарга айтат элем мен, ушул кремди алып колдонгула деп, аябай жакшы результат берип атат. Үйүмдөгүлөр, жанымдагылар, коллегалар ошо баары эле айтып атат, бетиңиз аябай сонун болуп калды деп, эмне колдонуп атасыз деп баары сурап, баардыгына ошону сунуштап атам, Айнура Сагынбаеванын кремин алып колдонгула, аябай жакшы экен деп. Мен уже бул крем жок эмете албай калдым мен, бирок бир да күн калтырбай өз эми убагында, өзүнүн эмеси менен колдонуп атам да. Тойдон келсем да, түндө саат 12, 1, 2лерде келсем дагы ушуну.